Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жердештер, акелер, үкөлөр, эжелер, карындаштар. Ушул жерге балдар аянтчасын куруп атабыз, и аллея кылып атабыз, буюрса, иншалла. Анан ушул жерди кайдыгер карап деп Таш Көмүрдүн 1984-жылкы акелерибиз келип, өз салымын акчалай жардам берип кетели деп келишти. Ушу акелерибизден Аллахтын өзү ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Ушу биз 1984-жылкы досторубуздун атынан ушу аллеяга кичине жардам болсун деп, аларга уже кичине болсо салымыбызды кошойлу деп келдик. Ушуну кабыл алып калыңыздар. Кичине болсо дагы ушу Таш Көмүр шаарыбызга кичине жардамыбыз тийсин деп. Эртең бул бак дарактар өссө, кичине парк болсо, кичине Таш Көмүр шаардын тургундары эс ала турган жай болот. Ошого кичине болсо салымыбыз тийип калсын, четте карап турбайлы деген ниетте келдик. Ушу жамааттын атынан кичине болсо бир көрүп кала турган кошумчабыз бар. Пайгамбар айтат го, садака өмүрдү узартат дейт да, садака балийден кайтарат дейт да. Ошон үчүн башка бир туугандарыбызга айтарыбыз, ушу кичине болсо салымыңарды кошуп калгыла да. Мына пайдасын сөзсүз акыретте аласыңар, Аллах субхана сөзсүз берет да. Ошон кичине шаарыбызга кайдыгер болбой, бир аз салымыбызды кошуп жардам берип калайлы. Ошол мен атайын ушу Москвадан келдим. Ушу Таш Көмүрдүн 70 мектептин атынан, 84төрдүн атынан ошол өзүбүздүн кичине ушул паркка өзүбүздүн кошумчабыз бар эле, ошону уруксат этип коюңуздар. Москвадагы балдар дагы ал жактан, алар дагы өздөрүнүн оюн айтышкан. Ошонун атынан ушу Таш Көмүргө, ошо паркка биздин атыбыздан 33 000 сом акча, ошону бир кичине жерине болсо дагы бир жер жаратып иштетиңиздер деп суранабыз. Жакшы ишенсең, ошо берген балдар дагы баардыгыңарга ыраазыбыз. Ушинтип көп сооп иштер кыла берели. Таш Көмүрдүктөргө дагы баардыгына айтып кетермин, ошо ар бирибиз өзүбүздүн салымыбызды кошушубуз керек. Бул сооп садаканы баардыгыбыз ар дайым кылышыбыз керек. И силерге дагы, жамаат, силерге дагы чоң рахмат. Ушинтип уюштуруп, өзүңөрдүн убактыңарды бөлүп, ушинтип биз чакырсак, сразу келип, өзүңөрдүн жанаңарды кылган үчүн силерге дагы Аллах ыраазы болсун. Ошол, рахмат силерге, жигиттер, Алла ыраазы болсун. Эми жанагындай да, өзүңөр билгендей, биздин таш көмүрлүк мигранттар, жигит кыздарыбыз ушу демилгени көтөрүп чыгышты эле да, ушул жерге бир жакшынакай шаарыбызда балдар ойночу, эс алуучу жай болсун депчи. Мына ошол демилгени силер колдоп келгениңерге терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу силердин майрамыңар менен куттуктайбыз. Мына 20 жылдык майрам тоскону ар жактан келипсиңер. Ишиңерге ийгилик, ден соолук. Рахмат, жигиттер. Анан буюрса, ушу Аллахтын өзү Курани Каримде, Бакара сүрөсүндө да айтып кеткен да, ар бир кылган садагаңар 700 эсеге барабар депчи. Эми мындайча айтканда, бир данды эккенде ошодон жети түп дан чыгып, ар биринен 100 машакаттан чыгат депчи. Буюрса, ар бирибиз кандай ниетте кылган садагаларыбызды Аллахтын өзү баардыгын көрүп, билип турат. Ошо кылган садагаңарды Аллахым 700 эсе, 7 миллион эсе, миллиард эсе көбөйтүп бергенди насип кылсын. Алдан сырткары пайгамбарыбыздын өзүнүн хадисинде айтып кеткен, саллаллаху алейхи вассалам, ар бир кылган садагаңар 70 баледен сакталат депчи. Ушу көзгө көрүнбөгөн бөөдө кырсыктан, баледен Аллахым баардык момун мусулмандар сактаганын насип кылсын. Силерден Аллах ыраазы болсун, акелер. Рахмат.